Амир Урайымов Барпы айыл аймагынын Таштак айылынын тургуну. Айтымында айылында элетелин кыйнаган көйгөйлөр четтен чыгат. Кооптуу аймакта күн кечирген жергиликтүүлөр да бар. Андан сырткары сел ташкынынын алдын алуу иштерин жүргүзүү зарыл. Бизде ушу жаратылыш кырсыктары көбүрөөк учурайт. Сай боюнда жеп кетип аткан жерлер бар, 19 көчкү бар. Сайдын боюнда дагы 8 километр аралыкта биздин көйгөйлүү жерлерибиз бар. Эгин талаларыны, үйлөргө коркунуч келген жерлер бар. Аларды бекитүүгө аракет кылып жатабыз. Айыл эли бүгүн кубанып турат. Анткени дал ушундай көйгөйлүү маселелерин эми алар айыл аймактын тийиштүү адистерине айтуу үчүн айыл өкмөттүн имаратына келишпестен туруп WhatsApp аркылуу айта алышат. Бирдиктүү WhatsApp немесин ашып атат. Бул боюнча дагы биздин чет өкмөттүн конторасынан алысыраак жашаган адамдар үчүн жакшы шарт түзүлүп атат. Президенттин санариптештирүү деген саясатына жакындашып атат. Алар үйдөн чыкпай туруп бардык өзү көргөн билген маселелерди түшүнбөгөн жерлерине суроо бере алат жана 14 күндүн ичинде жооп ала алат. Бул эгер долбоор мындан ары жакшы иштеп кетсе, биздин бардык айыл өкмөттө жашаган жашоочулар үчүн жакшы маанай жаратат, жакшы өзүнүн жоопторуна жоопту алышка мүмкүнчүлүк жаралат. Калктын пайдасы үчүн Айдия коомдук уюму тарабынан жашоочуларга бирдиктүү WhatsApp байланышы түзүлдү. Номер жазылган баннер айыл аймактын алдына илинди. Эми ал бардык жашоочуларга жайылтылат. Аталган уюм аркылуу буга чейин да аймакта бир топ иштер аткарылып келген. Демилгелүү жаштар долбоору бул жаштардын лидерлик сапаты өнүктүрүү, ошондой эле жарандык активизмге чакыруу, ошондой эле мектеп парламенттер менен иш алып барат. Ушул Сузак районунда биз акыркы жылы иштеп келатабыз. Сузак районунун ушу Барпы айыл өкмөтү өзү 4 долбоор утуп алган. Кичи гранттардын алкагында, ушу демилгелүү жаштар долбоорунда. Ошол компьютердик курстарды уюштурушту, англис тили боюнча окутуу курстарын окутушту, ошондой эле тазалыкка багытталган урналарды жайгаштырып, жаштардын ушул коомду тазалыкка чакыруу долбоор болуп саналат. Акыркы долбоорубуз ушул WhatsApp. Кошумчалай кетсек, элден келген суроолорго жооп берүү 14 күндүн ичинде ишке ашат. Ал эми уюлдук телефондогу Айдия коомдук уюму тарабынан алынып берилди. 2019 жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылында биз өзүбүз иш пландарды кабыл алганбыз. Өзүнүн аймакты кантип өнүктүрүү боюнча, ошол боюнча бир көптөгөн ошо пландарыбыз аткарылып атат. Элге шартты түзүп атабыз, өзүбүздүн аймактарды өнүктүрүп атабыз. Ошон менен бирге мына быйыл санариптештирүү жылына карата биз эл менен азыр өзүңүздөр билесиздер да, баардыгы интернет булактарын пайдаланат, социалдык тармактарды булактарын пайдаланат. Ошонун негизинде биз эл менен телефон аркылуу байланышайлы, ушу WhatsApp аркылуу байланышайлы деп бүгүн мына жарыяны илдик. Сузак районунун Барпы айыл аймагында ушул тапта 27 000 калк жашайт. Жалпы 19 айыл орун алган. Санариптешүү аракети менен эми тургундар суроо талаптарын уюлдук телефондор аркылуу айтууга жол ачылды. Нара Жапарова, Манас Назаров, Сузак району.